Урматтуу Ашырбек Мойдунович, көңүл буруп койсоңуз, мен көтөрө турган маселе баягы эле Мадыдагы эшек ферма. Бир ай мурда сиздердин бир намыс сезимиңиздерди бир ойготконго аракет кылдым өкмөттүнчү. Эми кайталанбай эле коеюн, түшүнбөдүңөр окшойт. Бул маселени 9 айдан бери көтөрүп келеатам. Жабабыз деп сөз берген сиз, бардыгы берген, жабылган жок. Анан мен тактаганга аракет кылдым. Эмне себептен ушундай деп? Баягында бир ай мурда Жумаканов калыс мына жерде мыйзамдуу болбойт деп айткан. Тактап чыксам, көрсө Жумаканов калыс ушул бизнестин башында ошол турат экен. Мен мына тийиштүү бүт документтерди алдым, финполициядан дагы алдым. Андай сөзгө, андай тыянакка келгенимдин себеби 22 январда таможня Кытай менен чек арада контрабандный жүк кармап атат. Контрабанданы ошо машиналарды ачканда 27 000 андатра териси чыгып атат и 1570 эшектин териси чыгып атат. Документтерди көтөрсөк, ошол мамлекеттик ветеринарлык кызматынын актысына таянсак, досмотрун актына, ал жерде биз ачты көрдүк, 16 000 гана андатрдын териси бар экен деп документ акт түзүп атышат. Жумаканов өзү кол коюп атат ошол фирмага, Осо Токойлуу Сай деген. Ошол туура 40 000 уруксат берип атат. Фактически текшергенде андатрдан тышкары 1570 11 тонна эшектин териси чыгып атат. Эми менде суроо, Ашырбек Мойдунович, Кыргызстанда 40 000 андатр барбы? Ал каяктан келген? Эң негизги суроо, 1570 эшектин терисинин эти каякта? Гана акт об уничтожении, о захоронении, баягында жок кылуу жөнүндөгү акттар жок. Баалары боюнча айтпай эле коеюн, 11 тонна жалпысынан. Эми Ашырбек Мойдунович, Фин полициянын, финансовый полиция мына жөнөкөй сөз менен айтканда, ошонун өндүрүшүндө кылмыш иши азы тергелүүдө. Мен мурдатан бери суранып келдим. Бүгүн мен талап кыламын, кылмыш жообуна тартылсын. Түздөн түз ошол ветеринарлык службанын жетекчилиги бүгүнкү күндө тергөө мезгилинде жумуштан бошотулсун. Болбосо мен дагы көп маселелер бар. Сизге көңүл бурганым, кадр саясатында ички коллективдеги климатка дагы бир көңүл буруп коюңуздар. Болбосо кийинкиде мен көтөрөмүн.